Минур Акынбеков көп жылдан бери борбордо такси айдоочусу болуп иштейт. Ал күйүүчү майдын баасы билинбей жогорулап жатканы капчыгын кагып жатканын айтат. Айрыкча тыгын учуру жолдордун сапаты чыгымга учураткандыктан тапкан каражат унаа оңдоого кетет. Өткөн жылы бензинге бир күндө 750 сомго чейин керектесе, бул сумма быйыл 1000-1200 сомго жеткен. Көп жылдан бери такси кызматын иштейм. Мисалы былтыркыга салыштырмалуу быйыл аябай кыйын да. Жол маселеси, жолдор тыгындар, бензиндин кымбатташы, продукттун кымбатташы, күнүнкү тапканы күнүгө жетпейт. Мисалы мен былтыркысында 1,5-2000 күнүнкүсүн таза тапсаң азыр 1000 сомго жетпей ушундай болуп калат да. Такси айдоочусу болуп иштеген Нурлан Абдылдаев мунай баасынын жогорулаганы карапайым элге гана кыйынчылык жаратып жатканын айтат. Анткени билинбей көтөрүлүп жаткан күйүүчү майдын баасы менен кошо азык түлүктүн баасы да өсүүдө. Бензин кымбаттады деген чектеле бүттү. Жол кире кымбаттап атат. Жол кире кымбаттаса тамак аш кымбаттап атат. Эми карапайым кишилердин эле кыйынчылыгы болуп атат да чынын айтканда. Бардыгы ошого байланыштуу, элдин баары ошо күйүүчү май менен жүрүп калышкан азыр. Эмне дейсиз ошол? Жүктүн баары ошо күйүүчү май менен келет. Ушундай эле пикирди башка айдоочулар да билдиришет. Мурун арзан акыштар көбүрөөк күчүбүз да, азыр андан мурун Кудай коелу алды. Улам арзан арзан куйуп. Арга чейин кандай баасы? Мисалга мына 10 литр менен саат 3-4 чейин так саат этчилем. Азыр саат мына 1 болуп калдыбы? Бирде ошо 10 литр бүттү. 3 саат мурун ошо. Пробка мындан көп, эчтеке айта албай калдым. Айтыш кыйын болуп калды да көп нерсеге. В месяц один раз заправлю машину по делам, если куда-то поехать, и все. Вот и все. И вся пенсия. Еще и покушать надо. Что-то купить. Поэтому существуем, не живем. Кыргызстанга күйүүчү майдын 95% Орусиядан ташылып келет. Мындан улам баанын жогорулашын нефте трейдерлер ассоциациясы Орусиядагы күйүүчү майлоочу май саткан заводдогу дүң баалардын өсүп жатканы менен байланыштырат. Буга Орусияда мунай затты иштеткен заводдорго чабуул болуп өрттөнгөндүктөн айрымдары оңдолуп жатканы себеп. Ал эми бааны көзөмөлгө алган монополияга каршы жөнгө салуу кызматы жыл башынан бери күйүүчү майлардын баарынын баасы өзгөрүлгөнүн билдирет. Жыл башынан бери бул 92 түрүндөгү бензин баасы 1,5-3 сомго чейин көтөрүлдү. Ал эми дизель топливонун баасы 2 сомго чейин көтөрүлдү. Бул поэтапно келе атат. Биз мындай кескин өсүүгө жол бербей, мындай сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ар дайым жолугушууларды өткөрүп, тиешелүү сунуштарды берип келебиз. Азыркы учурда республика аймагы боюнча 65 сомдун тегерегинде болуп атат. Ал эми дизель отунун баасы 70-73 сомдун тегерегинде. Буга улай Орусиядан импортолгон өлкөлөрдүн арасынан Кыргызстанда дизель отунунун баасы эң арзан экенин кошумчалады. Мындан сырткары экономисттер күйүүчү майдын баасынын көтөрүлгөнү айыл чарба продукциясынын кымбатташына алып келерин эскертишет. Мисалы үчүн бизде 99% ошо Орусиядан келет да, эгерде биз Түркмениядан, Казакстандан алсак, ошо Орусиядан эле алсак анда ошо кымбатчылык сөзсүз болот. Андыктан Кыргызстан күйүүчү майды бир эмес бир нече өлкөдөн ташып келген учурда атаандаштык жаралып, жыйынтыгы элге майды арзан сатып алууга мүмкүнчүлүк түзөрүн кошумчалады. 14 майга карата бензиндин А95 үлгүсү 72 сом 44 тыйын болсо, А92 66 сом 30 тыйын, дизель майы 72 сом 90 тыйынды түзүүдө. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV.